Туугандар, ой, сиздер көрүп жатасыздарбы? Күн желеси каналы бул чыгарылышта экран астында турган Казакстандан жаңы алынып келген аулиекол породасындагы бука торпокторду көрсөтүп берет. Учурда булар Кара Балта шаарына жакынкы Полтавка айылында турат. Мына ушул жерде сарайлардын бирөөсүндө. Көрүп турасыздар да, көз жоосун алган бука торпоктор. Булар 6 айдан 8 айга чейинки аралыктагы букалар экен. Сиздер жөн гана назар салып карап туруңуздар. Мен сүйлөп бүткөндөн кийин экран астындагы номерлерге чалып, кошумча суроолоруңуздарды сурап алсаңыздар болот. Мынакей, жаш торпоктор, орусча айтканда плотный, этке бакканга өтө жакшы. Менин билишим боюнча булар Казакстандан чыгарылган, эт багытында, мындайча айтканда, этке бакканда ангустан өтүшү мүмкүн, бирок эч качан калып кетпейт деп айтышат. Кыргызстанга кеңири жайыла баштады акыркы кездерде. Анткени мунун бакканга жеңил жана этти көп топтоп берет. Мына ушундай. Айрыкча эт багытында сиздер колдонсоңуздар болот. Жакшы бука торпоктор экен. Канча баш бар бул жерде эми? 60 баш. 60 баш. Эми акырын баасын өтө баштайлы, э? Бул канчадан сурап атасыз эми булар дүң баасын? 61 миңден. 61 миң сомдон. Анан булардын арасында оору суркоосу жокпу? Жок, булар карантинде туруптур. 3 күн карантинде болду. 3 күн карантинде болуптур. Ана жөтөлбөйт экен, а? Караңыздар, жөтөлгөнү, өкүргөнү вообще жок. Анан булар артынан карап коюңуздар, вообще плотный букалар экен. 60 баш дейт. Уу, арасында могулар чоңдорун көрдүңүздөрбү? Бир аз эле багып койсоңуздар, элестетип көрүңүздөр азыр. Базарда этке багыла турган букалар ушунчалык кымбат болуп атат. Сиздер келип жеринен алып кетиңиздер, мындай букалар базарга чыкпай эле жок болот. Сиз дагы ээси болуп жетишип калыңыздар. Биз негизи толук маалыматты бир берип өттүк. Караңыздар. Арты алдынан жакшылап бир эки карап калыңыздар. Мен унчукпай турайын. 5-10 секундка. Сиздер кененирээк көрүп алыңыздар. Негизи малды түшүнгөндөр бир көрүштөн түшүндү окшойт. Ашыкча суроолоруңуздар болсо, албетте экран астындагы номерлерге чалып кайрылыңыздар. Анда эмесе биз толук маалыматты бир ирет кайталап коебуз. Казакстандан келген аулиекол породасындагы 6 айдан 8 айга аралыгында букалар экен. Бул экинчи партиябы, канчанчы партия бул? Экинчи партия. Экинчи партия. Мурунку келген кетти. Ооба, кетти. Түшүнүктүү туугандар, көрдүңүздөр да, болгону жетишүү керек. Көз жоосун ала турган букалар. Анда эмесе экран астындагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Кимге болсо дагы насип кылсын. Эртерээк чалсаңыз, балким сизге насип кылар. Болгону кармаганга жараша сапаттуусун кармаңыздар. Ишиңизге ийгилик экен. Ээлери эртерээк келсин, ээлерине кетсин. Рахмат.